Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары. 1 сентябрь 2022-жыл, Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Ак Мечит айылына келдик, Кара Дарыя. Бул жерде сиздерге алдыңыздарда көрүп турган улакта чабылып жүргөн аттын сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бул атыбыздын сатуучусу азыр жаныбызда, сиздерге толук маалыматын берет. Жакшылап назар салып көрүп туруңуздар. Этият, бизге кирип кетти анан. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. О, ат ушул күндө эле минилип турат окшойт, э? Минилет. Нары бери басып. Турган эмес, э? Жок, турган эмес. Жакшы. Жашы канчада экен азыр? Жашы 2 асы ят. 2 асы. Ошондо 5 жашар болуп калат, э? Улакка чаап жүрөм дедиңиз, өзүңүз чаап атасызбы? Өзүбүз чабабыз. Кандай улактарга чаап атасыз? Теке улак? Теке улак, ошо айылдын өзүбүз. Торпок улактарга, чоң жыйындарга салып Чоң көрдүңүзбү? жыйындарга деле салабыз, э. Жакшы. Өзүбүз Кара Дарыянын улагына чаап жүргөн ат да. Негизи Жалал Абад жергесинде, Кара Дарыяда дагы өтө чоң улактар болот. Ооба, Кара Дарыяда чоң. Той улактар болот, көрүп жүрөбүз. Чоң жыйын болуп, улак аттар көп келет. Мына ошол көп аттардын арасында жүргөн ат десек дагы болот, э? Ооба. А породасы кандай болду бул? Кара байыр. Кара байыр, кыргыз жылкылары, э? Кара байыр. Качандан бери өзүңүздө? Бул жаштайынан баккансызбы же алгансызбы? Алганмын, мурат. Алган, былтыр алган элем. Азыр Былтыр алып, бир жыл чаап, минип көрдүңүз, Тиши э? менен чапканбыз муну. Жакшы чуркайт, чуркашы жакшы. Кара Дарыя баары тааныйт бул атты. Демек, бул жерде таанымал эле аттардан экен да. Таанымал ат, Кара Дарыя жакшы тааныйт. Топторго киргендери, чыккандары? Топко кирип чыккандарга сөз жок. Өтө катуу кирип чыгат. Сөз жок деңиз, э? Өтө сонун. Кайтыш жок вообще. Бою көз ченем менен канча чыгып калат? 1,65. 1,65. 1,65. Эми негизи бою деле анчалык маани эмес, бирок аттын жүрөгү болсо, ошол Аттын зардасы. негизгиси. Жакшы. Жакшы, өтө сонун экен. Атты көрүп атасыздар. Нары бери сиздерге чаап, чуркатып, бастырып көрсөттүк. Эми сиздерге жакындан бир көрсөтөлү. Атыбызды мынандай кабак баштарынан көрсөңүздөр болот. Үйүргө кошуп көрбөдүм дедиңиз, э? Үйүрдө азырынча кошуп көрө элек экен. Негизи үйүрдө жүрө турган аттардын бири экен, урук ала турган аттардан. Туяктары баары таза көрүнөт. Туяктары таза. Жанагындай катуу муз туяк десек дагы болот экен, э? Сырттан көрүнүп, билинип турат. Баары таза көрүнүп турат. Соорусунан дагы көрүп койсоңуздар болот мына. Негизинен таза кыргыз жылкы, тоо таштарга, суук, ысык суукка бышкан аттар десек дагы жаңылышпайбыз. Эми сиздерге аттын болгонун көрсөтүп турабыз. Эгер кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрөсүздөр албетте. Мына ушундай жаш балдар минип караганга жоош элеби? Өтө жоош. Өтө. Мен жок болсом, кээде апам өзү деле карайт. Машина, могу укам айтып коем, ушул карайт. Тебип же жанагындай Андай кылыгы жок. тиштеп, андай оюн Жок, вообще. көрсөтпөйт, э? Жакшы экен. Жүрүштөрүн көрүп атабыз. Кылыгы жок андай. Мындай жайдары, Жайдары. жүрөктүү жүргөн аттардан көрүнүп турат. Эми аларман дагы өзү жакындан келип көрөр. Ооба. Болгонун айтабыз, кыскача маалыматын беребиз. Эми биздин көрүүчүлөрүбүзгө ушул баасы кызык болот болуш керек. Баасын айтыңызчы, канча дейсиз бунун баасын? Баасын эми 200 000 дейбиз. Сому 200 000 деп атасыз, э? Сому 200 000 деп атабыз, кичине түшүп беребиз. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасын уктуңуздар, 200 000 сомго коюлду. Кимге жакса, экрандагы номерлерге чалып байланышып, же болбосо өзүңүздөр жакындан келип көрсөңүздөр болот. Зардасы жакшы аттардан экен. Андыктан мына ушундай кыргыз жылкыларын колдон чыгарбай алсаңыздар болот. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болгон болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир Кежи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар. Оңго солго поворот кылып койчу, а бир. Өтө сонун. Повороттор жакшы. Көрдүңүздөр, мына канчалык биз тартып сиздерге маалыматын бергенче атты тындырбады. Эч кандай бир тердебеди. Демек, ат минилип турган ат экен. Жакшы. Аман туруңуздар.